2023 жылдын 17 июнунда Бишкек шаарында Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги эл аралык уюмдар менен биргеликте коомдук коалициялар аркылуу алгачкы алдын алуу чөйрөсүндө мамлекет менен жарандык коомдун кызматташуусу аталышындагы семинар уюштуруп өткөрдү. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери, эл аралык КАТКА уюмунун доору эле коомдук бирикмесинин өкүлдөрү, Жогорку кеңештин, жергиликтүү кеңештин депутаттары катышты. Семинардын катышуучулары коомчулуктагы алгачкы баңгиликти профилактикалоону өнүктүрүү маселелерин, атап айтканда мамлекеттик органдар, муниципалдык түзүмдөр жана жарандык коом тарабынан синтетикалык баңгизаттарды колдонуунун алдын алууда, өзгөчө жаштар арасында биргелешкен аракеттерди кабыл алуу маселелерин талкуулашты. Бүгүнкү ошол республика Бишкектеги биз уюштурабыз деп аткан ошо МВД-нин статистикасынын аналитический документтердин алкагынын негизинде алардын сунушу менен биз мына Бишкек шаарында райондук деңгээлде 4 райондо 4 ошо коомдук коалицияны уюштуралы деген максатында ушундай бир чоң форумдарды өткөздүк. Мени өтө кубандырып атканы бизде ушул парламенттин өкүлдөрү катышты. МВД толугу менен катышып берди, бардык структуралар менен ушул иштеп аткан алтактагы тиги службалардын бардыгы тең. Семинардын негизги максаты коомчулукта синтетикалык баңгизаттарды жайылтууга байланышкан актуалдуу маселелерди талкуулоо жана коомдук коалициялардын жөндөмдүүлүгүн жана мүмкүнчүлүктөрүн пайдалануу менен биргелешкен чараларды иштеп чыгуу.